Көбү Өзбекстанды колдогондой, биздин мамлекетти колдоо болгон жок. Чындыгында моюнга алышыбыз керек, баарыбыздын күнөөбүз бар. Мына азыр ушуга чейин айтып айтып келдик элек, мына азыр уже жетип, кандай десем, жетер жерине жетип, көп цехтерибиз жабылып атат. Анды Кудай ураарда өз элине кас болот. Өкмөтүнө таянып, дүнүйөгө мас болот. Кирдеп ички дүйнөсү киндик ылдый пас болот. Мындайлардын ыйманы жокко эсе аз болот. Ханды Кудай ураарда коркутуп ооз жаптырат. Чындык айтса арданып, чычалашып аттырат. Түтөп айткан сөздөргө түрмөсүнө жаткырат. Ырысын жеп жетимдин ырсалаңдап капкырат. Ханды Кудай ураарда байлык үчүн калкын жейт. Эсиришип чеги жок, элим дебей, алкым дейт. Мынакей, 2023-жылы Новотелде ВБнын представители келген командасы менен, 2023-жылы, 3 жыл мурун келген. Акылбек Жапаров лично өзү тоскон. Ошондо суранган Татьяна Владимировна: «Бизге жер бөлүп бергиле, логистический центр куралы». «Хорошо», — дегенсиңер. Бизден чыккандан кийин самолет менен Ташкентке барды, өзбектер менен кол алышылды. Мына, Чирчикте, под Ташкентом, 100 000 квадрат 2026-жылы ачылат СЦ, распределительный центр. Пока мы сидели, узбеки этим воспользовались. Шайдоого калса жакындап, шашкалактап калкым дейт. Жакындап барса бийликке, мен силерге артым дейт. Келечеги кыргыздын кенен болбой буулуптур. Кысталып байкуш кайран эл көз жашына жуунуптур. Өз элине кас болуп, эки дос жаман туулуптур. Ар кандай кыйнап кыргызды, Садырды Кудай уруптур. Бийлик биздин оозубузду жапканга аракет кылып жатышат: камоо, куугунтук, басым, кысымдар. Бирок биз ушундай тоскоолдуктарга карабастан ишибизди улантып жатабыз. Бизди Патреондон колдоңуз. Бул эмне үчүн маанилүү? Сиздин колдооңуз бизге көз карандысыз иликтөөлөрдү жүргүзүп, коркунучтарга карабастан чындыкты айтууну улантууга мүмкүнчүлүк берет. Бизди кантип колдой аласыздар? Төмөнкү шилтеме аркылуу өтүп, Темиров Лайф Патреон баракчасын ачыңыз. Өзүңүзгө ылайыктуу катталуу деңгээлин тандаңыз. Сиздин колдооңуз — бул чындык үчүн салым, ал эми биздин бонустар — бул жөн гана кошумча белек. Картаңыздын маалыматтарын жазыңыз же PayPalди тандаңыз. Ушу менен болду. Биз чындык үчүн күрөштү уланта беребиз. Көз карандысыз журналистиканы колдоңуз. Шилтеме төмөндө.